Күрмөнт айылындагы Кудайберген Кайыпбеков атындагы көчөгө жаңы жогорку чыңалуудагы аба чубалгылары жана тирөөчтөр орнотулууда. Учурда бир жумадан бери иш жүрүп, бетон тирөөчтөрдү орнотуу жүрүүдө. Бул жерде эми 04 анан 10 десятка. Саат 5-те алып келебиз бул жерге. Буюрса иш жакшы, бул понедельниктен баштаганбыз. Понедельниктен бери иш жакшы болуп атат. Эртең бүрсүгүндөрү буюрса калган материалдарыбыз келсе, анан толуктап буюрса элге туруктуу свет менен камсыз кылабыз. Түп район боюнча жаңы тирөөчтөрдү орнотуу иши Сары Булак, Каркыра жайлоосунда дагы бул сыяктуу иштер жүргөн. Түп районда эң алыскы район болгон чек ара статус алган Каркыра айылында 3,5 километр ылдыйкы чыңалуудагы аба чыбалгасы толук алмашылып, жана 100 квалык трансформатордун 250 квалык трансформаторга алмаштырып, биздин кардарларга сапаттуу электр энергия менен камсыз болду. Сары Булак айылындагы иштер жаңыдан башталып атат. Аякта да 1,5 чакырым километрдеги ылдыйкы чыңалуудагы аба чыбалганын жыга чириген столболору жаңы бетонга алмашылат. Күрмөнт айылындагы бул тирөөчтөр 1970-жылдардан бери алмаштырылган эмес. Жергиликтүү тургундар дагы бул алмаштырылып жаткан аба чубалгылары жана тирөөчтөрдүн орнотулушуна кубанышууда. Бул көйгөйлүү маселе болчу ушу свет зымгарагайлар. Себеби кышкысын эмесин бак жаан жааганда шамал болгондо свет өчүп эле анан кайра рестин балдары келип жасап ора болуп атышыбыз мына эми сүйүнүп отурабыз ушу айылыбыз. О жолдун асты ушунчалык ыраазыбыз жаңыртып атканына. Эми ушу көйгөйлөр чечиле турган болду буюрса. Кызматкерлерге рахмат. Жогорку чыңалуудагы аба чубалгылар тирөөчтөр менен кошо кубаттуулугу күчтүү трансформатордагы орнотулаары күтүлүүдө. Салтанат Сарыкеева, Айбек Турдакунов, Түп районунан.